деп кетет айнек. Столдор. Туу деп бактарды сындырып кетет. Түйлөрдүн шипурун алып кетет. Сел келип басып калышы мүмкүн. Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, табият кырсыктарынан жабыркаган адамдардын ар бир үчүнчүсү жаш бала. Бир караганда бул жөн гана жаш баланын жөн баштыгы. Бирок Баткен облусунун балдары үчүн ал аскерлердин кооптуу баштыкчасындай. Бул жердеги балдар үчүн бул көнүмүш болуп калган өзгөчө кырдаалдарга даярдык. Өзгөрүш айылындагы бала бакчанын тарбиялануучулары жумасына бир жолу өмүрүнө коркунуч келтирүүчү негизги опузага, табият кырсыгына туруштук беришет. Балдардын ар бири өзүнүн өзгөчө кырдаалын башынан өткөргөн. Жыл сайын алардын айылында бир туруп жамгыр селге айланат. Бир туруп жер титирөө жүрөк зырылдатат. Жер титирегенде биз коркуп кетебиз. Анан биз коркуп калдыр деп кетет айнек. Столдор дыр деп кетип калат. Шуу дейт үйлөрдү, эшиктерди, айнектерди тарактатат. Катуу шамалдан кантип сактанабыз? Бекен дарактын астына киребиз. Үйгө жакын болсок, үйдүн ичине кирип, терезе айнектерди жабабыз. Светтерди өчүрөбүз. Жамгыр кантип жаайт? Катуу жамгыр жааганда кандай үйгө чыгат? Селден кантип сактанышыбыз керек? Үйдөгө качып, дөңдөргө чыгып сактанышыбыз керек. Экөөңөр шамалдан башпадыңарбы? Мен кайттым. Биз көчөдө өнүп жатканда абдан катуу шамал болду. Анан биз үйдү көздөй чыккадык. Кар көчкүн качкыла балдар. Мында балдар жез кемпир же ажыдаардан эмес, кагаздан жасалган кар көчкүдөн сактанышат. Бул аларга чыныгы табигый кырсыктан аман калууга үйрөтөт. Мектептеги макеттерди окуучулар өздөрү жасашкан. Мында бардык нерселер схемалык жана шарттуу түрдө көрсөтүлсө да, балдар үчүн баары түшүнүктүү. Бул кошунасынын үйүнөн калган урандылар. А бул жерде болсо көпүрө болгон. Мурун ал аркылуу мектепке келишчү. Машинелерди, электр сымдарын, бак тарактарды, мал жандыктарды басып кеткен мындай үйлөрдү. Жана биздин айылда болуп кеткен 2014 жылы көпүрөктү басып калып биз көп каттай албай калганбыз башка жактарга. Окуучулар сөзүн жаттап алган аңгемедей презентация учурунда гана шатыратышат. Башынан өткөндү эстесе, ички сезимдери уйгу туйгу боло түшөт. Үйдөгүлөр менен баарыбыз сыртка чыксак, сырттан маңдайдан ушул кадимкидей таштар кулап, могу сыяктуу болуп, таштар кулап келген ал жактан да качып, көчө чоң жол тарапка чыгып, ошол жакка качып чыкканбыз. Уйларды ошол жерге таштап, качып жөнөгөнмүн. Кийин ал кар болсо, ошол дарыяга түшүп, дарыяны басып калган. Бул үй болсо, кооптуу жерге салынган, тонун астына жана бак тарактары көп жерге салынган. Мында электр сымдары кулап, мындай үйлөргө жана жандарга абдан тез зыянын тийгизет. Бардык суроолор менен жазылган. Бүгүн саарып күткөндөн табигый кырсыктын кесепетин өз көзү менен көргөн балдар эмитен эле сабак учурунда куткаруучу болуп күчүн сынашууда.
Бұл қоңғыру өзгөчө кырдаалдын белгиси. ЮНИСЕФ мындай машыгууларды мектепте жылына бир нече жолу өткөрүп турууну сунуштайт. Дипеко долбоору боюнча мугалимдер үчүн иштелип чыккан методиканын адистери машыгууларды канчалык көп кайталаса, окуучулар чыгуу жолдорун жана өзгөчө кырдаалдарда өзүн алып жүрүү эрежелерин ошончолук жакшы өздөштүрөт деп эсептешет. Мында мугалим куткаруучу да зардалы да болуп калат. Анткени ал ар бир баланын өмүрүнө жооптуу. Окуучулардын болсо өзүнчө программасы бар. Усулчулардын ою боюнча бүтүрүүчү класстардын окуучулары жабыркаганды таап, жада калса биринчи жардамды көрсөтүүгө да кудурети жетет. Бул баланын оң бутунан сынган, муну майлайбыз. Оорусуз абалда. Эң биринчи майлоодо бул баланын башы жаракатталган. Кыргызстандын басымдуу бөлүгү сейсмикалык кооптуу аймакта жайгашкан. Мында жылына 2000ден ашуун жер термелүүлөр болот. Алардын күчү 9 же андан ашык балга жетиши мүмкүн. Алардын ичинен 2007 жылы Баткен облусунда катталган зилзалада 1 киши каза таап, 4 киши жаракат алган. Анда 1200 үй, 5 медициналык пункт жана бир нече административдик имараттар жана 24 мектеп бузулган. Ошол мектептердин биринде Максатай окуучу. Мектепке келгенде баягы мектептер жаракалып, мындай жараксыз болгондо мектепте дагы саг өткөндө коркчубуз, качан доор үстүгө түшүп кетет деп. Ошентип коркуп жүргөндөн кийин бир канча убакыт өткөндөн кийин МЧСден жардам келип, чатырларды кой берди. Ошо чатырларда окуп жүрдүк. Кышкысын болгондо чатырда суук болуп, жамгыр жааганда баягы суулар тамчылап өтүп кетти. Анда дагы муздап үшүгөнбүз. Максатай эстеген жер титирөөдө Абдикерим үйүндө болгон. Биз абдан коркконбуз. Коркконубуздан эчтеке кыла албай, коопсуз жайга барып олтуруп, үйдө атабыз, агаларыбыз үйдөн кирип одеялдарды көтөрүп алып чыгып, анан биз оронуп таң аткыча ошол жерде отурган. Бирок бизде жалаң тегиз жер жок болгондуктан тоолордун тагына үйлөрдү салып жашап атышат. Бир табыгы кырсык экинчисине түрткү болушу мүмкүн. Республика боюнча 5000 жер көчкү жүрүүчү кооптуу жайлар такталган. Тоолордо 300ден ашык чегинен ашып кетчү оркунучунда турган көлдөр жайгашкан. Мындай жагдайда кырсыкты жер силкинүүлөр дагы жаратышы мүмкүн. Баткенде башка тоолуу облустардагыдай эле жер титирөө көп учурда таш көчкү менен коштолот. Муну билген жашоочулар алдын алуу амалдарын көрөт. Тоого чыкканда бош таштарды кулатып, алып түшүп, тегиздер калып түшүп коебуз. Эми жер титирөө болгондо кандайдыр бир эмеде ал кулап кетпеш үчүн, бизге зыян келтирбеш үчүн ошондой кооптуу эмелерди кылабыз. ДИПЭКО программасы боюнча Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Армения, Азербайжан жана Грузияда жаштайынан эле балдар кыздарга өзгөчө кырдаалдагы коопсуздук эрежелерин окутушат. Кыргызстандагы бир эле Баткен облусунда 50ден ашык мектеп жана мектепке чейинки мекемелердеги окуучулар жаратылыш кырсыктарында өзүн туура алып жүрүүнү үйрөнүшкөн. Алдаяр алган билимин атасы менен кой кайтарып тоонун башында селге кабылып калганда колдонгон. Ошондо мен жок ата, малды ылдый көзөй айдасак сел келип басып калышы мүмкүн. Андан көрү селге карама каршы жакка айдайлы, дөңсөө жакка айдайлы малдарды деп малды дөңсөөгө дөңгө айдадык. Сел өткөндөн кийин биз малдарды айдап, баарын түгөл тапшырдык. 300ден ашык элдин коюн бирин да селге агызбай айылга алып түшкөн Алдаяр ал кезде 10 жашта болчу. Андан кийин атам балам, муну сен кайдан билдиң эле мындай болушун деген эле мен бул маалыматтарды мектептен, тарбиялык сааттардан жана линейкалардан, апта сайын линейкадан айтканда ошол селден кантип сактануу керектигин деп атама айтсам, атамдан мага абдан кубанды.
Өлкөдөгү турак жайлардын 95% сай бойлорунда жайгашкан. Ошондуктан өлкө жарандарынын жарымынан көбү суу каптоо, сел кесепеттеринен зыян тартышат. 2012-2013 жылдары Баткен облусунда селдин кесепетинен 4 кишинин өмүрү кыйылып, 260 миллион сомдон ашык чыгым келтирилген. Балким ушул 3 азамат мектепти селден куткарып калбаганда чыгым мындан да көп болмок. Ушул жергече жер болгон. Ушондон тартылганда бул жактан сел келген. Бул турба астында деле жердин. Бул жактан сел келип, биз бул жерден мектептен чыкканыбызда бул жактан сел келип, бул сеткага кырлар келип, сетка келип жабышып, селди өткөрбөй койгон. Селге тосулуп койгон. Анан бул жактан бери көл болуп калган эле биз анан балдар менен балдар чакырып ушул жерде сетканы айыл башы менен кошо жулуп эме кылганбыз. Мектепти көздөй акчу селди балдар ушул тарапка буруп, ылай аралаш суу ушул жол менен сай жакты карап зыян тийгизбей чыгып кеткен. Үч жигит өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жасаган эрдиги үчүн сыйланган. Учурда алар жаш куткаруучулар тобунун мүчөлөрү. Бул ишенбилик сактануунун аракети. Окуучулар мектептин имаратын айландырып, 1 километрге жеткен узундукта селди өткөрбөгөнү арык казып жатышат. Мурун сел келгенде сел ашып спорт аянчабызды ылайга, баткактарга толтуруп ташачу. Андан кийин ушул дамба курулган. Мектептин алдында 3 жыл мурун курулган дамба учурда селден сактап калууга күчү жетсе да, өзгөчө кырдаал учурунда окуучулар баары бир чочулашат. Ылай менен таш аралашкан катуу сел аны ашып кетпеш үчүн алар бүгүн кошумча чара көрүшөт. Табигый кырсыктардан коргонуунун эң мыкты ыкмаларын табуу жана анын коркунучун азайтуу бул да Дипеко программасынын максаттарынын бири. Кийинчерээк программанын катышуучу өлкөлөрү мыкты тажрыйбасы жана практикалары менен өз ара алмашышат. Учурда болсо ЮНИСЕФ табигый кырсык тардын зыянын азайтуу үчүн өкмөткө маалыматтарды чогултуп, аны анализдөөгө жардам берет. Жаратылыш кырсыктарынын алдында адам баласы алсыз деп эсептелсе да, коопсуздук эрежелерине жаш балдарды дагы үйрөтүүнүн зарылдыгын жана мүмкүн экендигин биз көрүп жатабыз.